Бүгүнкү күнгө жайыт комитеттерде бизде погрузчиктер, экскаваторлор, грейдерлерге чейин ар кайсы долбоорлордун негизинде алып бергенбиз. Нурлан Шаршеналиев Кемин райондук администрациясында 8 жылдан бери иштейт. Алгач акимдин орун басары, андан кийин акимдик кызматты аркалап келе жаткан адис жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу боюнча мыйзамдарды, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарга болгон талаптарды жакшы билет. Аттестациянын биринчи бөлүгү болгон тест түрлөрүн дагы тез эле тапшырып, андан кийинки аңгемелешүүдөн дагы ийгиликтүү өттү. Азыр комиссияда орчундуу маселелер көтөрүлдү. Ошо райондо өнүктүрүү дотациядан чыгаруу, жаңы жумуш орундарын түзүү боюнча ушуга окшогон көп суроолор болду. Толугу менен бардык суроолорго жооп бергенге колдон келишчи аракетибизди кылдык. Ошондой эле кемчиликтерибизди кайсы багытта иш жүргүзөт экен күчтүү көңүлдү күчөтүү боюнча дагы өзүбүз эске алып кала турган каалоо тилектер да болду. Апта соңунда өткөн Чүй облусундагы райондук администрациялардын башчылары үчүн өткөрүлгөн аттестация жалпы республика боюнча болгон сынакты жыйынтыктады. Өлкө боюнча 40 райондун акимдери жана 2 орун басарларын кошкондо 100 ашык мамлекеттик кызматкер аттестациядан өттү. Жалпы жыйынтык боюнча кызмат ордуна шайкеш келип, кызматтан көтөрүлүүгө сунуш кылынгандардын саны 9, ээлеген кызмат ордуна шайкеш келет деп аныкталгандар 61, ал эми 27 кызматкер ээлеген кызмат ордуна шайкеш келбейт деп табылган. Абдан да калыс көз караш менен, бир аз сын көз караш менен карап ишмердигин баалаганда бизде чындыгында эле азыркы күндө иштеп аткан райондордун жетекчилеринин арасында кандайдыр бир саясий күчтөрдүн мындай басымы менен же болбосо кандайдыр бир башка бир себептер менен кокустан келген адамдар да бир топ бар экен да. Ошондуктан жалпы иштеп аткандардын 30-35% бүгүнкү күндө өтпөй калышты. Райондук администрациялардын башчыларына коюлган негизги талап тиешелүү мыйзам актыларын билүү жана өзүнүн кызмат ордуна тиешелүү сапаттарын аныктоо. Мындан тышкары иштеп жаткан акимдер, орун басарлар тууралуу элден түшкөн, ар түрдүү коомдук уюмдардан түшкөн маалыматтар жана сын пикирлер эске алынат. Аттестациянын жыйынтыгы менен бул премьер-министрге сунуштама киргизилет, анан премьер чечим кабыл алат. Кийинки ушул бош түзүлүп калган орундарга дайындоолордун баары региональный резерв деп бүгүн түзүлүп атат. Ошол жактан тандалып коюлат да. Мына бүгүнкү күндө 800 кишиден ашык жаран уже арыздарын берип, мынакей ушул этаптарынан өтүп атат да. Ар бир этабынан бул тестированиясынан, андан сырткары мына собеседованиясы болот, ошонун баарынан өтүп, анан ошол резервге киришет да. Аттестация учурунда толук ачыктуулук шарттары камсыздалып, коомчулуктун көзөмөлүндө өттү. Анын жүрүшү каалаган адамдар үчүн мамлекеттик кадр кызматынын сайтында онлайн режимде жеткиликтүү болду. Ал эми мамлекеттик кызматтарды аркалаган кадрларды электен өткөрүү үчүн атайын комиссия түзүлгөн. Анын курамы президенттин, жогорку кеңештин, өкмөттүн аппаратынын өкүлдөрү, эксперттик жана жарандык коомдун мүчөлөрүнөн турат. Бул биздин Кыргыз Республикасынын президентинин указынын аткарылышы да. Ошонун эң биринчи мынакей алгылыкта ушул иштер жүрүп атат. Анан бул туура, себеби баягы жакшы сөз бар: кадры решают все деген. Ошондуктан кадрлар биринчиден күчтүү болуш керек да. Анан азыр ушул аттестациянын жыйынтыгы менен күчтүү кадрлар калып, мындан да жакшы жетишкендиктерге жыйынтыктарды берет деп ойлойм да. Ошондуктан бул абдан туура чечим болгон да. Район башчыларынан кийин облус жетекчилери, андан ары бардык министрлердин орун басарлары жана мекемедеги адистер сынактан өтүшөт. Талапкерлердин билими, эмгек тажрыйбасы компьютердик тестирлөө аркылуу өтүп, андан соң комиссия мүчөлөрү аңгемелешет. Мындан ары бардык кызматтарга дайындоо бир гана кадрлар резервинен жүргүзүлүп, кызматка кесипкөй кадрлардын келишине жол ачат. Учурда бардык министрликтер менен мекемелерде жаштардан жана уулуу муундан турган кесипкөй адистердин жамаатын түзүүгө, негизгиси иштен жыйынтык чыгарууга аракеттер күч. Тажрыйбасында кандайдыр бир чоң чарбалык ишкананы жетектеген, жетишкендиктерди көрсөткөн, буга чейин тажрыйбасы алдын ала мындай стабилдүү өсүш болсо мурунку иштеген жерлеринде, ошолорду резервге киргизип караганга тандоочу кеңеш сунуштап атат да. Кызматкерлерди сынактын негизинде тандоодон сырткары ротация тажрыйбасын кеңири колдонуу керектигин адистер белгилешет. Азыркы Кыргызстандын шартында ротация ыкмасы укук коргоо органдарынын жетекчилерин дайындоодо активдүү колдонулуп келет. Эгер пландалган максат жемиштүү натыйжасын берсе, райондук гана эмес республикалык масштабтагы иш билги адистерди калыптандырып камдап чыгарат. Жана азыркы өтүп аткан кампания деп коелу, бул ошо временный кампания болбош үчүн
постоянно действующий аттестация болуп туруш керек да. Бир жылда бир болобу, эки жылда бир болобу ошондой. Анткени ким иштеп атат, ким эл үчүн кызмат кылып атат, ошонун деңгээлин эл билиш керек, эл көрүш керек. Анан кийин мамлекет жактан өкмөт болобу, госкадрсы ошолордон баа берилип туруш керек да. Ал ортодо өкмөт дагы аймактарды өнүктүрүү саясатын, кадрлардын сапатын жакшыртуу менен чечкенге маани берүүдө. Акимдердин деңгээлин текшерип, идиректүүсүн башка аймактарга жетекчи кылып дайындап жөнөтүү менен өкмөттүн көздөгөнү жакшы натыйжага жетиштүү. Мындай кадам өлкө саясатын туура ишке ашыра ала турган жөндөмдүү кесипкө адистердин күчтүү резервин түптөгөнгө дагы салымын кошот. Ротациялоо принцибинин башкы максаты элдин ынтымагын бекемдөө, мамлекеттик кызматта түндүк-түштүк деген түшүнүктөн арылуу. Кадырдык трайбализм, кландуулук оорусун түп тамырынан бери жок кылуу. Мамлекеттик башкаруу кызматтарына тааныш билиштердин келишин токтотуу. Жеке кызыкчылыктардын кагылышуусун алдын алуу, айрыкча инвесторлор менен жергиликтүү калктын ортосундагы келишпестиктерди туура чечүү. Системага айланган коррупциялык схемаларды жок кылуу. Учурда Кыргызстан таза кесипкө адистерге муктаж. Мына ушундан улам президенттин мамлекеттик жаңы кадр саясаты жөнүндө жарлыгынын алкагында мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарга болгон талаптар өзгөртүлүп, аны ачык айкын өткөрүү негизги милдет болуп турат. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыртоктоев, Ала Тоо 24 Жума Кайрык.